Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Антибиотиктер жаңы коронавирус илдетин алдын алуу жана дарылоо үчүн натыйжалуу каражат болуп эсептелеби? Жок, антибиотиктер вируска каршы таасир этпейт. Алар бактериялык инфекцияларды гана дарылоого мүмкүндүк берет. Жаңы коронавирус бул вирус, демек антибиотиктерди коронавирус илдетин алдын алуу жана дарылоо үчүн колдонууга болбойт. Ошентсе да COVID-19 илдети менен ооруканага жаткырылгандарга коштоп жүрүүчү бактериялык инфекцияларды дарылоо үчүн антибиотиктер дайындалышы мүмкүн. COVID-19 илдетин токтотобуз.